26 жаштагы тургуну учурда Россияда жашап жатат. Эске салсак, соңку күндөрдө топтошкон кишилер эки адамды урток мокко алып жатканы тартылган видео тараган. Аны жайылткан адам бул окуя Кыргызстандын Ош областынын Унадыр кичи районунда болгон дейт. УКМКнын ыкчам иликтөө иштеринин жыйынтыгында окуя кошуна Өзбекстандын Наманган шаарында болгону аныкталган. Ал эми шектүү адам видеороликти улуттар аралык жаңжал чыгаруу максатында таратып жаткан. Учурда бул факты боюнча материалдар кылмыш жана жаза бирдиктүү реестрине катталып, тергөө иштери жүрүүдө. Анын жыйынтыгы менен шектүүгө карата расалык, этникалык, улуттук, диний же региондор аралык кастыкты козутуу беренеси негизинде кылмыш иши ачылышы мүмкүн.